Ata sıylagan navir tavat, ene sıylagan el kece kat demekçi, atanene sıylap, kadırloo kırgız elinin kanına singip kalgan jakşı jörülgös emes pe. Ошол салттуулай бүгүн Беш Берен коомдук фонду пандемия учурунда жанын үрөп элге кызмат кылган ыктыярчыларды жана өмүр өрнөктүү ата-энелердин башын бириктирип чакан майрамдык иш-чара өткөрдү. Беш Берен коомдук кайрымдуулук фондусу мага кайрылды, ушундай иш-чара өткөрүп атабыз, колгабыш кыла аласыңбы деп. Мен кош колдоп сүйүнүү менен кабыл алдым, анткени пандемия маалында былтыртадан бери мына 1 жыл болуптур ушу оор кырдаалда өрнөктүү өмүрүндө жардам берип, элге кызмат кылып, жок эле дегенде жөнөкөй эле ашпозчу бар экен, тамагын жасап ошо обсервацияда жаткандарга тамагын ташыган, ушундай кызмат кылган биздин замандаштарды сыйлоо аземи буйрусу азыр өткөн турат. Кол өнөрчүлүктү, кыргыздын улуттук баалуулугун даңазалаган биздин замандаштарыбыз бардыгыңыздардын майрамыңыздар менен. İşçara 8 Mart ayaldardın el aralık günü nuturlay bolup, el içindeki ardaktuu ayımdarga atayın töş belgiler tapşırıldı. Жыл сайын тапшырылып келген сыйлыктардын саны бул жолу жылдагыга салыштырмалуу көп болгон. Себеби карантин учурунда бир топ иш-чаралар болбой калды дейт уюштуруучулар. Мына өзүңүздөр көрүп атасыз, бүгүн баягы мен ойлойм да, мыктылардын мыктылары, кыйындардын кыйындары отурат ушул жерде депчи. Биздин баягы эл аралык деңгээлге жеткен биздин кол өнөрчүлөр отурат. Жети дуандан келишти бул жердегилерчи. Бардыгы ошол жана биз кыйынчылык кыйналып турган учурда пандемияда элге жардам бергендердин баары мына бүгүн ушуларга бүгүн сыйлык тапшырылат. Мен да ушундай аземге туш келип калганым үчүн өтө бактылуумун деп ойлоп атам. Андыктан мен бардык ушул жер жүзүндөгү айыл затын ушул 8 март майрамы менен куттуктамакчымын. 8 март күнү эле бир жылда бир эле жолу күлүп чайнап майрамдабастан ар бир мүнөтүңөр, ар бир секундуңарды майрамдык маанай коштоп турсун. Баарыңарды майрамыңыздар менен. Кечеге жер жерлерден келген айымдар уюштуруучулар тобуна бир ооздон ыраазычылык билдирип, жалпы айымдарды келе жаткан майрам менен чын дилден куттуктап өтүштү. Кудай таалам тынчтык берсин. Энелер балдарын аманчылыгын, замандын тынчтыгын эле тилейт алтындарым. Аман болгула. Жүгүрүп кызмат кылып жүргөн кыздарга Кудайым бакта лайлы берсин, ден соолукту берсин, өмүрдүн усунун берсин. Жылда жылда жаңы 8-чи мартты майрамдап эзен аман жүрө бериңиздерди каалайм. Беш Берен коомдук кайрымдуулук фондуна чоң рахмат айтабыз. Анткени ушул жерге чакырып бизди майрамдын астында аялдардын эл аралык 8 март майрамынын астында бизди чакырып жакшынакай куттуктап атат. Ошондон пайдаланып бардык аял затын 8 март майрамыңар менен деп куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ушул эки бүгүнкү ушунча аялдарды чогултуп, ушунча адамдардын батасын алып жаткан ушул коомдук биримге дагы чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Ушул жердеги аял затын баарын келе жаткан жаз майрамы жана ошондой эле 8 март майрамы менен баардык аял затын куттуктап кетмекчимин. Айланайын энелер, кыздарым, сиңдилерим, инилерим, балдарым, неберелерим бул жерде отургандар, баардыгыңарды бүгүнкү 8 март майрамыңар менен куттуктаймын. Кудай таалам мына жаз майрамы дейт. Жаз келип көчө салып элди чакырып жаз жакшы жаз болсун, элге токчулукту молчулуктап келсин деп Куран окутуп өтүп кеткен ата бабаларга ушу элдин тилегин берсин деп тилейбиз дайыма. Ушул коомго мен рахматымды айтам, анан Кыргызстандын жалпы аялдарынын майрамы менен куттуктайм. Баардык энелер балдарынын урмат сыйын көрүп татыктуу байбиче деген наамга татыктуу болушун каалайм. Кымбаттуу Кыргызстандын айымдары, сиздерди Сөңкөл Travel компаниясынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңарга бактылуу жашоо каалайм, узун өмүр каалайм. Бүгүнкү жаздын биринчи айы март айынын 8 март майрамы менен баардык энелерди, кыздарды, келиндерди куттуктап кетем. Ар бир эне балдарына татыктуу жашап байбайбиче болушун каалайм. Кошумчалай кетсек, Беш Берен фонду 2004 жылы түзүлүп, ошол жылдан бери эл менен тыгыз иш алып барып келет. Нурзада Тыналы кызы, Көмүшбек Куттубеков, Таңкастова.